Саламатсыңар балдар. Бүгүн силер менен кайрадан химия предметин андан ары окуп үйрөнүүнү улантабыз. Бүгүнкү сабак туздардын эригиштигине маселе иштөөгө арналган. Анда сабактын темасын жазып алсаңар. Сабактын темасы туздардын эригиштигине маселе иштөө деп аталат. Силер менен өткөн сабакта заттардын суудагы эригиштиги бирдейби деген суроого жооп алганбыз. Эсиңерге салсаңар, мисалы кант менен туз экөө тең жакшы эри турган заттар. Бирок бул заттар, мисалы кант 100 грамм сууда 20 градус температурада 200 грамм эрит. Ал эми туз 100 грамм сууда 20 градус температурада 37 грамм эрит. Бул алынган эритмелер каныккан эритмелер деп аталарын өткөнбүз. Бул мисалдардан улам мындай суроо пайда болот. Эгерде 200 грамм канттын эритмесин 20 градуста 100 грамм сууда эритип алсак, бул каныккан эритме температураны өзгөргөндө каныккан эритме деп аталабы? Эгерде температураны төмөндөтсөк же жогорулатсак, анда бул өзгөрүүлөр кандай жүрөт? Азыр силер менен канттын суудагы эритмесинин мисалын алдыдагы тажрыйбалардан дагы байкоо жүргүзүп көрөлү. Силер тажрыйбадан көргөндөй, мустак сууга канттын кесекчелери салынып жатат. Бир нече убакытка чейин салып аралаштырып берсек, каныккан эритме алынат. Бирок ага дагы канттын кесекчелерин сала берсек, ал өтө каныккан эритмеге айланат. Кант эрибей, чөкмөнү пайда кыла баштайт. Эгерде бул өтө каныккан эритмени ысытсак, анда кант толугу менен сууда эрит. Дагы кантты салсак, ал андан ары эриүүсүн уланта берет. Демек, заттардын эригиштиги температурага көз каранды деп жыйынтык чыгарсак болот экен. Келгиле анда азыр силер менен каныккан эритме, каныкпаган эритме жана өтө каныккан эритме деген эмне экендигин канттын мисалында карап өттүк. Дагы бир жолу билимиңерди текшерүү үчүн алдыдагы суроого жооп берүү менен ойлонуп көрсөңөр. Анда бул суроого көңүл буралы. Кайсынысында каныккан эритме сүрөттөлдү деген суроо берилген. Мен силерге азыр бул сүрөттү сунуштайын. Сүрөткө көңүл бургула. Бул жерде А, Б, В, Г сүрөттөрү берилди. Эгер салыштыра турган болсоңор, А сүрөтүндө эч кандай чекиттер белгиленбептир. Б сүрөтүндө аз гана санда чекитти көрүп турасыңар. Ал эми В сүрөтүндө баардыгы жетиштүү чекиттер. Ал эми Г сүрөтүн карасаңар, өтө көбүрөөк санда ашыкча чекиттерди көрүп турасыңар. Анда мен силерге багыт берүү үчүн каныккан эритменин аныктамасын дагы бир жолу эсиңерге салайынчы. Каныккан эритме деген бул эриткичтин белгилүү көлөмүндө, белгилүү температурада белгилүү бир чекке чейин эрисе, бул каныккан эритме деп аталат. Эреже түшүнүктүүбү? Эгерде эреже түшүнүктүү болсо, анда силер кайсы сүрөттө каныккан эритме экендиги жөнүндө мисалды түшүнүңөргө деп ойлойм. А мисалында боштуктарды көрүп турасыңар, Б мисалында жетишпей турат, ал эми В мисалында бардык чекиттер жетиштүү, ал эми Г мисалында ашыкча экендигин көрүп турасыңар. Анда азыркы аныктаманы угуп, жыйынтык чыгарып, туура жообуңарды берсеңер. Мен силерге жоопторду сунуштайын. Биринчи жооп А, экинчи жооп Б, үчүнчү жооп В, төртүнчү жооп Г. Келгиле анда туура жообуңарды текшерип көрөлү. Мен силерге туура жоопту сунуштайын. Албетте туура жооп үчүнчүсү В. Биринчи жоопту силер көрүп турасыңар. А мисалында бул суу ага эч кандай зат салынган жок, эритилген жок. Ал эми экинчи мисалда аз гана сандагы зат эритилди. Бул каныкпаган эритме. Ал эми В мисалына карасаңар, бул каныккан эритме болуп саналат. Ал эми Г мисалында бул өтө каныккан эритменин сүрөтү сүрөттөлгөн. Мына силер менен азыр каныккан, каныкпаган жана өтө каныккан эритмелердин аныктамасын эске салуу үчүн сүрөттөрдүн жардамы менен дагы бир жолу жыйынтык чыгардык. Ал эми заттардын эригиштиги температурага көз каранды экендигине мындай жыйынтык чыгарсак болот. Эрежеге көңүл буралы. Эригиштик температурага көз каранды экендигин жогорудагы тажрыйбаларда көрдүңөр. Анда температура жогорулаганда эригиштик жогорулайт деп жыйынтык чыгарсак болот экен. Ошондой эле температура төмөндөгөндө
Kanıkkan eritmedeki eriген zatlar çökmöge tüşö degen. Kana balдар, азыр силер менен заттардын каныккан эритмесин даярдап, ал эритмелерде кайрадан температурасын төмөндөткөндө чөкмөгө кандай массадагы туз түшө тургандыгын азыркы эсептөөлөрдө үйрөнөбүз. Анда алдыдагы мисалга көңүл коюп, дептер ручкаңарды, карандашыңарды алып жазганга аракет кылып отурсаңар. Биринчи мисалды окуйун. Суроого көңүл бурабыз. Натрийдин нитраты, натрий NO3. Натрий NO3'түн 80 градустагы даярдалган каныккан эритмеси 10 градуска чейин муздаганда канча массадагы чөкмө түшөт? Балдар, силер тажрыйбаны элестеткиле. Биринчи даярдалган эритме 80 градуста температура алыныптыр. Бул эритме бир нече вакытты өткөрүп муздаткандан кийин канча массадагы чөкмөгө түшөт? Силер негизгиси каныккан эритме экен, эмне экендигин билсеңер, анда силер чөкмөнүн массасын эсептей аласыңар деп ойлойм. Мен силерге жардам берейин. Натрий нитратынын эргичтик таблицасын көрүп турасыңар. Таблицадан силерге 10 градустагы эргичтик коэффициентин тапканды көрсөтүп берейин. Мына силер азыр таптыңар 10 градуста канча грамм туз эрий тургандыгын. Андан кийинкисин карагыла. 80 градустагысын табалы. Мына 80 градуста канча грамм туз эриди? Бул эки санды таптыңарбы? Эгер да тапсаңар, өзүңөргө жазып белгилеп алгыла дагы, анда туура жоопту тандап көрсөңөр. Мына мен силерге эки жоопту сунуштадым. Биринчисинде 70 грамм чөкмөгө түшөт, экинчи жоопто 230 грамм чөкмөгө түшөт. Силер сандарды салыштырып байкап көргүлөчү. 80 градустан 10 градуска төмөндөтүп муздатканда бул чөкмөнүн массасы азыраак болобу же көп болобу? 70 граммбы же 230 граммбы? Анда жыйынтык чыгаруу үчүн мен силерге дагы багыт бергим келет. Мисалы, мына 100 грамм сууда 10 градуста 80 грамм натрий нитраты эрийт экен. Кийинки мисалды карайлы. Ушул эле 80 градуста 100 грамм сууда 150 грамм натрий нитраты деген туз эрийт экен. Бул даярдалган каныккан эритмени муздатканда анда 70 грамм чөкмөгө түшөбү же 230 грамм чөкмөгө түшөбү? Келгиле анда туура жоопту кабыл алып текшерип көрөлү. Туура жооп 70 грамм чөкмөгө түшөт. Эмне үчүн? Жооптун тууралыгын текшерип көрөлү. Маселени чыгарууда силер биринчи эритменин жалпы формуласын иштегенди үйрөнгөнсүңөр. Мына мен силерге сунуштап жатам. M барабар 80 плюс 100 барабар 180 грамм деп жазып койдум. Бул 80 грамм дегенде эргичтик таблицадан карасаңар 10 градустагы эргичтик коэффициенти 80 грамм деп тапканбыз. Ал эми эриткич болсо дайыма 100 грамм деп алынат. Жалпы масса демек 180 грамм болот. Азыр ушундай эле иретте кийинкисин табалы. Мына азыр 150 плюс 100 барабар 250 деп жаздым. 150 деген бул 80 градустагы эргичтик коэффициенти натрий нитратынын, ал эми 100 бул суунун массасы, жалпы массасы 250 грамм. Силер ойлонушуңар керек, мына ушул даярдалган 250 граммды каныккан эритмесин муздатканда канча грамм чөкмөгө түшөт деп сурап жатат. Аны силер мындай кылып эсептейсиңер. Жөнөкөй эле пропорция менен ойлонуп көргүлөчү. Мисалы, 150 граммдан 80 граммды алсаңар 70 грамм деп тапсаңар болот. Же болбосо 250 граммдан 180 граммды алсаңар деле 70 грамм деп тапсаңар болот. Бул табуунун эки жолун тең мен силерге сунуштап жатам. Биринчи мисалда эриген заттын массаларын кемитип салдык. Ал эми экинчи мисалда эритменин жалпы массаларынан бири бирин кемитип койдук. Экөөндө тең туура жооп 70 келип чыкты. Балдар, силер менен жогоруда натрийдин нитратынын суудагы эритмесин же каныккан эритмеси боюнча эсептөө чыгаргандын жолун карап өттүк. Азыр ушул эле мисалда бир аз башкача вариантын же болбосо татаалыраак формасын дагы чыгарганга аракеттенип көрөлү. Анда биринчи маселенин шартын бир түшүнүп жакшы угуп алсаңар. Маселенин шартынан дагы бир жолу окуп берейин. Кийинки маселенин шартында айырмачылыгы мындай. Натрийдин нитратынын 80 градуста 500 грамм каныккан эритмеси даярдалган. Көңүл бурдуңарбы? 500 грамм каныккан эритмеси жогоруда айтылган эмес. 10 градуска чейин муздаганда канча массада чөкмө түшөт? Анда силер бул эсептөөнү жеңил эле жүргүзөсүңөр деп ойлойм.
Çıxaruda joğordağı ereceleri eske alabız. Misalı 10 gradustağısın tağıp alğanını bilebiz. 80 gradustağı ergiştik koeffisienti kança ekendigin tapkandı azırlı karap öttük. Anda men silerge jawaptorduñ sunuştayın. Birinci jawap 140 gram, ikinci jawap 70 gram. Силер маселени шартында бир гана айырмачылыкты көрүп турасыңар. 500 грамм каныккан эритме даярдалыптыр. Силер ушул 500 граммда каныккан эритмедеги канча чөкмө түшө тургандыгын эсептешиңер керек. 10 градуста 80 грамм, ал эми кийинкисинде болсо 150 грамм экен. Келгиле анда туура жоопту кабыл алалык. Туура жооп албетте биринчиси 140 грамм. Эмне үчүн 140 грамм болуп калды? Азыр жооптун тууралыгын текшериш үчүн чыгаруу жүргүзүп көрөлү. Чыгаруунда силер жогоруда үйрөнүп калдыңарга деп ойлойм. Биринчи жалпы массасын таап алалычы. 150 граммга 100 граммды кошуп 250 грамм деп таап алдык. Бул 80 градустагы температурада даярдалган каныккан эритменин жалпы массасы. Андан кийин чөкмөнүн массасын эсептеп алдык. 150 граммдан 80 алдык, 70 грамм чөкмөгө түшөт. Ал эми биздин маселенин шартында 500 граммдагысын тапкыла деп жатат. Анда силер мындай пропорция түзөсүңөр. 250 граммда 70 грамм чөкмөгө түшөрүн биз жогоруда билгенбиз. Ал эми азыркы маселенин шартында 500 граммда канча грамм чөкмөгө түшөт деп сурап жатат. Анда силер 500-тү көбөйтөсүңөр 70-ке, бөлөсүңөр 250-гө. Силер өз алдыңарча текшерип көрдүңөрбү жообу канча болорун? Албетте, туура жооп бул жерде 140 граммга барабар экен. Маселенин шартын жазып, эсиңерге сактап калганга аракет кылгыла. Эгерде силер 500 граммдын ордуна башка да сандар берилсе, мисалы 500 ордуна 250 грамм, же болбосо 1000 грамм же 750 грамм деп эсептөөлөр берилсе, анда силер эң жөнөкөй эле жол менен ал жазуунун же калькуляторду басуунун жардамысыз эле оозеки ойлонгонго үйрөнсөңөр болот. Азыр болсо ушул эле маселени чыгаруунун башка жолдору менен таанышып көрөлү. Бул маселенин чыгарылышын дагы чыгаруунун экинчи варианты мындайча жүргүзүлөт. Эритменин массалык үлүшү аркылуу таап көрөлү. Мына мисалы мен силерге биринчи жолун сунуштап жатам. Массалык үлүш V тамгасы менен белгиленет. Омега деп окулат. 80 градустагы сыналалы. Бул жерде эритменин массалык үлүшүн табыш үчүн 150'ni bölüyoruz 250'ye. Bu formülasyonun nesine erdiği mi? Sizler benim salıştırmalı atomluk massa, molekulalık massa degen temalarda dağı buna şu misaldın jardan menen çıxarğandı üyrengen biz. Massalık ölüştü çıxaruda daima bu misaldağda ergen zattın massasın 150'ni jalpı massaya bölü atağız. Biz sizler benim molekulalık massada tapkanda dağı atomluk massanı molekulalık massaya jalpısına bölüp tapkandı üyrengen biz. Uşul sayaqtı olay eriyette jürüstüngör bulutken. Азыр мына силер көрүп турасыңар. 80 градустагы каныккан эритмеде эритменин массалык үлүшү 0.6 түшөт экен. Анда 10 градустагысын ушундай эле кылып таап алалы. Аны табыш үчүн жазып алабыз. V 10 деп жазабыз. Анда силер өзүңөр ойлонуп көргүлөрчү. 10 градустагы эргиштик коэффициенти канчага барабар эле? Анын жалпы массасы канчага барабар эле? Албетте бул сандарды силер жогоруда таблицадан тапкансыңар, билесиңер деп ойлойм. 80-ди 180-ге бөлөбүз. 0.144% түшөт экен. Мына азыр силер менен массалык үлүшүн таап алдык. Азыр болсо, мына ушул эритмедеги биринчи эриген заттын массасын таап алалы. Бул формула кандай табылчу эле? Эриген заттын массасын табуу боюнча да силерге жогорудагы формуланын негизинде тапканды үйрөтөйүн. Аны табыш үчүн эритменин жалпы массасын массалык үлүшкө көбөйтөбүз. Бул формулаларды эстеп жатасыңарбы? Силер салыштырмалы атомдук масса, молекулалык масса темаларында дагы мына ушундай ирээттеги мисалдарды чыгаргансыңар. Анда силер 500-түн 0.6га көбөйтүп 300 грамм экендигин таба аласыңар. 300 грамм деген эмне экенди эсиңерде калдыбы балдар? 300 грамм деген бул эриген заттын массасы 80 градустагысын алып жатабыз. Анда кийинки кадамыбыз суунун массасын таап алсак болот экен. Маселенин шартына көңүл бурсаңар,
500 gram kanıkkan eritme berilgen. Azır siler al kanıkkan eritmenin 300 gramı tuz eken degen bilip aldıñar. Anda kança gramı su bolot? Anı tabış üçün siler M massa kaşan içinde H2O suunun formulasını yazıp 80 gradustagı ekendigin belgilep koyobuz. Andan keyin маселенин шартына кайрылсак 500 грамм деп берилип турат. Ал эми анын ичинде эриген заттын массасы 300 грамм экендигин таптык. Анда 200 граммы суу экен. Бул түшүнүктүү болдубу? Демек 500 граммдын 200 граммы суу, 300 граммы эриген зат. Андан кийин гана биз кийинки кадамыбызды жазсак болот. Силер билесиңер, 10 градуста 80 грамм tuz eri turgandığın tabletçadan tapkanbız. 100 gram suda 10 gradus temperaturada 80 gram tuz eri turgandığın erigiçtik koeffisientinin jogorda tabletçasında tapkan üyrüngönbüz. Anda siler maselenin şartının karagıla 200 gram suda kança gram tuz erit? Albette anı jazış üçün 200 gram x dep belgilep alabız. X di tabuu kerek bolsa anda anı 200'dü 80'ge köbөйтүп 100'ge bölsök anda 160 келип чыгат. Бул түшүнүктүүбү? 10 градус температурада 100 грамм сууда 80 грамм туз эрисе, ал эми 200 грамм сууда ушул эле 10 градус температурада 160 грамм туз эрийт экен. Анда акыркы кадамыбыз. Жалпы 300 граммдан 160 граммды алып салсак 140 грамм чыгат. Демек 80 градустукта 10 градуска муздаткан кезде 300 грамм туздун 160 граммын алып салганда 100 грамм чөпмөгө түшөт экен. Ал эми 160 грамм ошол эритменин көлөмүндө эрип жүрөт. Тагыраак айтсак, 500 грамм каныккан эритме даярдалган эле, ушул 500 грамм эритменин 300 граммы эриген зат болчу, аны 10 градуска чейин муздатканда 140 граммы идиштин түбүнө чөпмөгө түшөт дагы, ал эми 160 граммы эритмеде эриген түрүндө жүрөт. Гигланда, силер менен бул тапшырманы ойлонуп көрөлү. Мен силерге жогоруда натридин нитратынын эригиштик коэффициенттерин сунуштап, ошол боюнча эки варианттагы маселени чыгаргандын жолун көрсөтүп бердим. Азыр болсо силер бул маселенин шартын жазып алсаңар. Калийдин сульфаты калий 2SO4 деп окулат. Мына ушул калий 2SO4'тун эригиштик коэффициентин 100 грамм сууда 80 градуста 21,140 грамм, ал эми 10 градуста 9,13 граммга барабар экен. Балдар, мен силерге эригиштик коэффициентин даярдап, таап берилген санды сунуштап жатам. Силер таблицаны алып, аны издөөнүн зарылдыгы жок. Бул даяр сандарды гана колдонуп маселе чыгарсаңар болот. Аны силер төмөндөгү мисалды чыгаргыла. Калий 2SO4'тун 60,170 грамм каныккан эритмесин 10 градуска чейин муздатканда канча массадагы чөпмө түшөт экен? Силер 80 градустан 10 градуска чейин муздатканда канча массадагы зат чөпмөгө түшө тургандыгын табышыңар керек. Дагы бир жолу маселенин шартын кайталайын, жазып алсаңар. Калий 2SO4 же калий сульфатынын эригиштик коэффициенти 100 грамм сууда 80 градуста 21,140 граммды түзөт экен. Ал эми 10 градуста 9,13 граммга барабар экен. Бул маселенин шартын мен силерге даярдап бердим эригиштик таблицасынын ордуна. А силердин максатыңар кийинки маселени чыгарышыңар керек. Калий 2SO4'тун 60,170 грамм каныккан эритмесин ушул 80 градуста даярдалган эритмесин 10 градуска чейин муздатканда канча массадагы зат чөпмөгө түшөт? Балдар, силер менен бүгүнкү сабакта туздардын эригиштиги боюнча маселе иштөөнүн бир нече ыкмаларын карап өттүк. Силер өз алдыңарча окуу китебиңерде берилген маселелерди чыгаруунун ар кандай жолдорун ойлонуп көргүлө. Эң негизгиси силер кайсы түрдө эриген зат, кайсы түрдө эриткич, кайсы түрдө жалпы массаны таап жатканыңарды билсеңер, анда маселенин чыгарылышын ар кандай жолдорун салыштырып түшүнө аласыңар деп ойлойм. Эгерде бүгүнкү маселенин шартын толук жазып алган болсоңор, ал чыгаруунун эки вариантын же эки жолун тең салыштырып, окшоштуктарын, айырмачылыктарын тапканга аракет кылгыла. Анда эмесе силерге бөлүнгөн убакыт ушуну менен аягына келип жетти.
кийинки сабакта жолугушканга чейин саламатта болгула.